тез кыжырым келет күйөөм агрессивдүү дейт бири бирине жакшы мамиле кылуу мен күйөөмдү жек көрчүм эле жакшы көрүп калдым алейкум көрүүчүлөр силер менен фармацевтика илиминин кандидаты сенамед клиникасынын негиздөөчүсү жана жетекчиси мен Шайлабек уркунбаев сиздер менен баягы рубрика суроо жооп клиникага келген бейтаптар көп суроолор менен кайрылат мына ошол суроолорду топтоп суроого жооп бергенге қарекет қылып көйгөйгө тийген көп сұраулардың бері тез кыжырым келет эмне қылсам болот жана күйеуім агрессивті дейт эмне қылсам болот өзінің тез кыжыры келет екен анан күйөөсү агрессия атырлат екен ачууланат екен біз бұл жерде медицинага қарай тұрған болсақ, эми агрессия күйөөсүнүн атырылганын себебін қарап көрүш керек күйөөсү атырылды демек бір себеп Қайсы себеп бар мына ушуга қарап көрсөк сіздің қандай ушул жерде салымыңыз бар деп да көрөбүз ушундай нерсенин көптөрү эле ушундай агрессивдүү мындай атырыла берет жаман сөз сүйлөй берет деп туруп жинге такаган да туура эмес деп айтабыз баары эле жинден шайтан а өзүбүз кандай жашап атабыз социалдык абалыбыз мамилебиз мына бүгүнкү аялдарга айта турган болсок гендер деген бир балекетти карманып алып менин укугум ушундай деп туруп балким сиз күйөөңүздүн кыжырына тийдиңиз анын сурооун канааттандырбадыңыз ушул жагын тастыкташыбыз керек албетте бул көп нерседен эркектердин дагы сабырдуулук жоктугунан дагы келип чыгат деп айтабыз баардыгыбыз эркек деп аял дебей баардыгыбыз укугубузду билебиз анан ошону талап кылабыз а милдетибизчи урматтуу көрүүчүлөр урматтуу бир туугандар ар дайым өзүбүзгө карап көрөлүчү биз эмне кылып атабыз ошо үй бүлөнүн бактылуу болушуна дагы бир жагын карап көрөбүз жин шайтан бар жок экенин жокко чыгарбайбыз мына өзүбүз мамилебизди жана себепти эмнеден келеатканын тастыктап көрүп туруп жана талаш тартышта чектен чыкпайбыз талаш тартыштын чектен чыгуудан мына ушул маселелер келип атат кайсы бир талаш тартыш чыгат бул сен мага акча бербей койдуң акча бербей койдуң тегерегине эле талаш тартышты түгөтпөй токтотпой башка жака чектен чыгып кетип сен мурда бирөөгө көзүңдү кызып койгонсуң смс жөнөтүп койгонсуң сенин ата энең мындай бир туугандарың мене мынтип карап койду тиги мына ушундан баары келип чыгып атат деп айтабыз башаламандык мына ошон үчүн үй бүлөнүн исламдагы бактылуулук эмнеде исламдагы тарбиялоо ислам менен жашоо сабырдуулук ошол эле учурда бири бирине жакшы мамиле кылуу ахирет үчүн даярдануу деген маселелерге биз көбүрөөк көңүл бурсак жакшы болот бирок кайсы бир учурларда албетте бизге дем салдырып келип жана биздин клиникадан кандайдыр бир комплекс дарылоодо алып кетип жакшы болгондор көп мен күйөөмдү жек көрчүм эле жакшы көрүп калдым жашоого кызыгуучылыгым жок эле мен жашагым келип калды тез эле ачыгым келе берчү эле жаман жакшы көрө турган адамдарымды жаман көрөчү элем жакшы болуп калдым дегендер дагы жок эмес ошон үчүн дем салдырганыңар да жакшы болот деп айтабыз же болбосо жанагындай үй бүлөдө зомбулукта жанагындайда мен айтып өткен нерселер жок боло турган болсо биз куранга же болбосо құран оқыған адамдарға да кайрылгыла деп айтабыз кайрылгыла құран окугандарга силер ооштурбагыла қайсы бір бирөө жардам берет экен ишимди оңоп берет деп тұрып көз ашыққа барып албагыла қайсы кімге барбасаңар дағы толугу менен кітепті қармап жол болса білесіңер құрандан ғана аяттарды оқып дем салып жана пайгамбар мухаммад саллаллаху м алып келген дубалар менен Дарыласам, мына ошолорго деп айтабыз урматтуу көрүүчүлөр мына ушу биздин долбоорубуздун андан аркы жылышына силер жардам берип өзүңөргө башка ушул көйгөйлөргө чечүүгө себеп боло тургандай биздин каналыбызга катталып койгула башкалар менен бөлүшүп койгула мен сиздер менен кийинки жолугушканча ассаламу алейкум рахматуллахи деп айткан